Hallo, баарыңарга салам. Herzlich willkommen zum 11. Deutschunterricht. 10 сабакта катталуучу Майзаттын айнын, кайнын тууралуу суроосуна жооп бере албай калган болчумун. Бул сабакта ошол суроого жооп беребиз. Аккузатив темасы кыргыз тилиндеги табыш жөндөмөсүнө жакын. Алгач аккузатив темасын караганга чейин номинатив жөндөмөсүн бир карап өтөлү. Атош жөндөмөсүндө турганда зат атоштор ким эмне деген суроого жооп берет. Роддун белгилүү жана белгисиз болгон учурларын бир кайталап өтөлү. Мужской род der Mann, ein Mann. Женский род die Frau, eine Frau. Средний род das Kind, ein Kind. Көптүк түрдө die Kinder, Kinder. Көптүк түр белгисиз учурда эч кандай артиклсиз колдонулат. Бул жерде белгилүү артиклдер, мисалы das ist der Mann, ошол ушул деген мааниге жакын. Бул ошол киши, биз сүйлөгөн, бизге белгилүү бир киши жөнүндө сөз болуп атат. Ошондой эле das ist die Frau, бул ошол аял. Das ist das Kind, бул ошол жаш бала. Das sind die Kinder, булар ошол жаш балдар деген маанини билдирет. Das ist ein Mann, бул учурда белгисиз артикль колдонулганда бул кандайдыр бир киши жөнүндө сөз болуп атат. Das ist ein Mann. Das ist eine Frau, бул кандайдыр бир аял. Das ist ein Kind. Бул кандайдыр бир жаш бала. Das sind Kinder. Булар кандайдыр бир бизге белгисиз жаш балдар. Ошондой эле номинатив эмне деген суроого жооп берет. Was, der Tisch, ein Tisch, Stol, die Tasche, eine Tasche, Sumka, das Buch, ein Buch, китеп, die Bücher, Bücher, китептер. Байкап карасак, мужской жана средний роддо белгисиз артикль ein бойдон калат, ал эми женский роддо eine, ал эми көптүк түрдө белгисиз учурда эч кандай артикль колдонулбайт. Номинатив темасын жакшы билсек, аккузативди түшүнүү өтө жеңил болот. Эми аккузатив темасын карайлы. Wen, кимди, was, эмнени, wohin, кайда, ушул суроолорго жооп берген зат атоштор аккузатив формада туруусу керек болот. Мужской родду карап көрөлү. Der Mann, киши. Das ist ein Mann, бул киши. Ich sehe einen Mann. Мен бир кишини көрүп турам. Бул жерде киши сөзү ein Mann, einen Mannга өзгөрдү, анткени кимди деген суроого жооп берип атат. Женский род die Frau, аял. Das ist eine Frau. Бул бир аял. Ich sehe eine Frau. Мен бир аялды көрүп турам. Бул жерде байкасак, женский роддо бир аял сөзү деле, бир аялды сөзү деле eine Frau бойдон калат. Женский род өзгөрбөйт. Средний род das Kind, жаш бала. Das ist ein Kind. Бул бир жаш бала. Ich sehe ein Kind. Мен бир жаш баланы көрүп турам. Бул жерде да байкасак, жаш бала, жаш баланы сөзү дагы ein Kind бойдон немис тилине которулат. Средний род дагы аккузативде өзгөрбөйт. Das sind Kinder. Булар жаш балдар. Ich sehe Kinder. Мен жаш балдарды көрүп турам. Бул жерде дагы белгисиз артикль болгон учурда көптүк түрдө эч кандай артикль колдонулбайт. Азыр эми эмнени, was суроосуна жооп берген мисалдарды карап көрөлү. Ich kaufe einen Kuli. Мен бир ручканы сатып алам. Einen Kuli болуп жатат, анткени ручка сөзү der Kuli мужской роддо. Ich kaufe eine Tasche. Мен бир сумканы сатып алам. Сумка сөзү die Tasche женский роддо, ошол үчүн артикль өзгөрбөйт. Eine Tasche бойдон калат. Ich kaufe ein Buch. Мен бир китеп сатып алам. Китеп сөзү das Buch средний роддо, ошон үчүн ein Buch бойдон калат. Өзгөрбөйт. Ушул эле мисалдарды белгилүү артикль менен карап көрөлү. Ich kaufe den Kuli. Мен ушул ручканы сатып алам. Ich kaufe die Tasche. Мен ушул сумканы сатып алам. Ich kaufe das Buch. Мен ушул китепти сатып алам. Аккузатив темасын жакшы жаттоо үчүн бир гана эрежени жаттооңор керек. Аккузатив мужской род үчүн. Бир гана мужской роддогу сөздөр гана артиклин өзгөртөт. Дагы да бышыктоо үчүн номинатив менен аккузативди салыштырып өтөлү. Das ist ein Mann. Ich sehe einen Mann. Das ist ein Mann. Бул ким? Бул бир киши. Ich sehe einen Mann. Мен кимди көрүп турам? Мен бир кишини көрүп турам. Das ist eine Frau. Бул ким? Бул аял. Ich sehe eine Frau. Мен аялды көрүп турам. Кимди көрүп турам. Das ist ein Kind. Бул бир жаш бала. Ich sehe ein Kind. Мен бир жаш баланы көрүп турам. Das sind Kinder. Булар жаш балдар.
Ich sehe Kinder. Мен жаш балдарды көріп тұрам. Ушул эле мисалдарды белгилүү артикль менен карап көрөлү. Das ist der Mann. Ich sehe den Mann. Das ist die Frau. Ich sehe die Frau. Das ist das Kind. Ich sehe das Kind. Das sind die Kinder. Ich sehe die Kinder. Аккузатив кимди деген суроого жооп берет. Ошон үчүн мени, сени, аны деген ата тоштурдагы аккузативде колдонулат. Ich, mich. Du, dich. Er, ihn. Sie, sie. Es. Wir, uns. Ihr, euch. Sie, sie. Sie. Бул форманы жаттап калууда дагы мени сөзү mich, сени, dich, аны, ал баланы, ihn, бизди, uns, силерди, euch. Ушул формаларды жаттап калсак болот. Ал эми калган женский род, средний род, алар, сиз сөздөрү формасын өзгөртпөйт. Мени угуп жатасыңбы? Hörst du mich? Hörst du mich? Ооба, мен сени көрүп жатам. Ja, ich sehe dich. Мен сени жакшы көрөм. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Азыр эми аккузативдин кийинки суроосу болгон wohin? Кайда? Мисалдарды карап көрөлү. Der Supermarkt. Wir gehen in den Supermarkt. Биз супермаркетке барабыз. Die Schule. Ich gehe in die Schule. Мен мектепке барам. Das Hotel. Ich gehe in das Hotel. Oder ich gehe ins Hotel. Мен отельге барам. Бул жерде отель сөзү das Hotel. Отельге деп айтуу үчүн in предлогун колдонобуз. In менен das артикль кошулуп ins болуп кетет. Биз көбүнчө сүйлөгөндө ich gehe ins Hotel деп колдонобуз. Die Geschäfte. Sie gehen in die Geschäfte. Алар магазиндерге барышат. Азыр эми Verneinung. Отрицание. Четке кагуу төгүндөн үйрөнөлү. Немис тилинде Verneinung көбүнчө nicht же kein сөзү менен түзүлөт. Мисалдарды карап көрөлү. Ich sehe einen Tisch. Мен бир столду көрүп турам. Ich sehe keinen Tisch. Мен эч кандай столду көрүп турган жокмун. Ich sehe eine Blume. Мен бир гүлдү көрүп турам. Ich sehe keine Blume. Мен эч кандай гүлдү көрүп турган жокмун. Ich sehe ein Hotel. Мен бир отельди көрүп турам. Ich sehe kein Hotel. Мен эч кандай отельди көрүп турган жокмун. Ich sehe Kinder. Мен жаш балдарды көрүп турам. Ich sehe keine Kinder. Мен эч кандай жаш балдарды көрүп турган жокмун. Зата тоштурду төгүндөөдө четке кагууда kein сөзү колдонулат. Мужской роддо keinen болот. Женский род менен көптүк түрдө keine, средний род үчүн kein колдонулат. Аккузатив темасын тереңирээк бардык эрежелери менен кошуп үйрөткүм келет. Бирок ал үчүн видео бир аз узарып кетет экен. Ошол үчүн кийинки сабагыбыз аккузатив менен колдонулган эдиштер тууралуу болмокчу. Катталуучу Майзаттын суроосуна канчалык деңгээлде жооп бере алдым? Тема түшүнүктүү болдубу? Оюңарды комментарийге жаза кеткиле. Ушуну менен сабагыбыз аяктады. Кийинки сабакта көрүшкөнгө чейин. Чүс!